Бул көзгө көрүнбөгөн вирус каалаган мезгилде, каалаган жерде жугушу мүмкүн. Андан кантип коргонуу керек? Мисалы, Кытайдагы Ухань шаарында коронавирусту миңдеген адамдар жугузуп, ооруканаларга батпай, жаңы ооруканалар курулду. Эми Уханьда абал өзгөрдү, ооруканалар бош калды, оорулуулар жок эсе. Кытай буга кандай жетишти? Муну баары билүү керек. Алар тарыхта болуп көрбөгөн катуу карантинди жарыялашты. 当前要继续集中力量抓好合围。 Бийлик айткан эрежелерге көндү, өзгөчө абалдын мыйзамдарына баш ийди. Завод, фабрика жана транспорт, авиа каттамдар токтоду. Бул ыкма менен миллиондогон адамдарды өлүмдөн сактап калышты. Ошондуктан COVID-19 вирусунан сактануунун бир эле жолу бул карантин. Сабырдуулук менен үйдө олтуруп, бул вирусту жеңе алабыз.